спорт комитеті шалып барат. Енке жылқыға шол спорт құдағы көңіл бұрылып. Спорт мекемелерінде 76 баскетбол аянтшасы спорт комплекстерді құрылып атап. Мына жақында 1 миллион доллардық біз Иран мемлекетіменен атайын грант есепті. Біріншіден біз мүмкіншілікке жараша бюджеттен дағы сол бір 4 миллионға жақын ақша бөлініп, мындайша айтқанда толық қанды оларға біз шарт түзіп берелік біз десек болады да. Бірінен 1 январдан бастап сол Африкаға даярлық басталады да. Биыл осы стадионға дағы жергілікті бюджет есебінен ақша бөліп берелік деген ойда осы емес. Ушул көрмандар тарабынан, ошол оюнчулар тарабынан дагы баягы айлык акылар убагында берилип атат деп буйрукту. Пандемия маалында көп сындар айтылды. Жыйынтыгы боюнча баа берилет да. Анан эгер мындай барбоңуздар, урматтуу замандаштар, эфирде жакындан баарлашуу программасы. Кызматыңыздарда мен Адилет Темирланов. Биз бүгүн чыгармачылык топ менен Ордолу Ош шаарына келгенбиз жана биздин бүгүнкү чыгарылышта өзгөчө коногубуз бар. Тагыраак айтканда Ош шаарынын мэри Сарыбашев Талайбек Насырбекович. Сиз ушул убакыт бөлүп май бизге кошулганыңызга терең ыраазычылык билдиребиз жана алгачкы эле суроом ушул карантин жана пандемиядан кийин ошо финансылык жактан мамлекетибиз чоң жоготууларга учурады. Ошондой эле дагы спортко да бөлүнчү финансы каражаттар да кыскартылды көп жерде, жалпы республикалык деңгээлде. Жана Ош шаарында ушул жаатта иш кандай болуп жатат? Канчалык деңгээлде спортту финансылоо жагынан кыскартылды каражаттар? Рахмат, саламатсыздарбы урматтуу мекендештер. Алгач мен силерге чоң ыраазычылык билдирем. Ушундай атайын борбордон келип эл менен байланышка шарт түзүп бергениңиздерге сиздердин ишиңиздерде ийгилик болсун. Мен сиздердин каналыңыздарды дайыма көрүп кызыгуу менен көрөм. Эми алгач мындай сурооңузга жооп берет элем, быйыл 2020 жылы жыл башынан баштап бүт дүйнө жүзүн ушул COVID-19 илдети каптап, ушул илдеттин алдын алуу боюнча Ош шаарында дагы бир топ алдын алуу иштерди жүргүздүк. Ошол эле мезгилде атайын республикалык штаб менен койгон талаптарды Ош шаарында дагы атайын шаардык штаб түзүлүп, ушул негизинде атайын штабтын токтомдору чыгып бир топ кызмат көрсөткөн ишканалар, мектептерге, мына жогорку окуу жайларына, ошондой эле ушул баардык кызмат көрсөткөн ишканаларга өзгөчө абал мезгилинде иштер токтотулду. Ошондой эле спорт жаатында дагы ушул баардык спорт мекемелери жабылып, чектөөлөр киргизилди десек болот да. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой бизде Ош шаарында атайын спорт комитети бар. Ушул спорт комитети иш алып барат. Ал жерде жалпы 167 ушул спорт жаатындагы кызматкерлер иштейт. Биз жергиликтүү бюджеттин эсебинен аларга атайын 33 миллион сом ушул 2020 жылга бөлүнүп берилген. Тилекке каршы ушул баягы биз айлык акылары толук сакталды, биз берип аттык. Ошол эле мезгилде мына чектөөлөр алынгандан кийинки өткөзгөн иш чараларга биз шаардык мэрия тарабынан акчалары бөлүнүп берилип атты да. Баягы өзгөчө абал мезгилинде гана өтө турган иш чараларга бөлүнгөн акчалар кыскартылды. Ал эми ошол эле мезгилде баягы чемпионатка барган спортчуларыбызга дагы биз ошол бюджетте каралган акчаларды бөлүп берилип атты. Жакшы, 2020 жылы соңуна чыгып калды. Азыр жыйынтыктоо иштери да баардык республикалык деңгээлде жүрүп жатат жана 2021 жылга иш чара пландары да түзүлүп жатат да. Анан ушул спорт жаатында Ош мэриянын тарабынан, спорт комитетинин тарабынан ушул келе жаткан 21 жылдагы өтүүчү спорт иш чараларга жана биздин спортчуларды каржылоо жагынан дагы пландар кандай болуп жатат? Эми өзүңүздөргө белгилүү болгондой биз ушул жаштарды айрыкча спорт сүйүүчүлөрүн, спорт ишкыбоздоруна дайыма шаардык мэрия колдоо көрсөтүп келген. Анан эми быйыл 21 жылы Кудай буюрса ушул тынчылык болуп тура турган болсо, ушул пандемиядан айрылып кала турган болсок, биз кийинки жылкыга ушул спортко дагы көңүл буруп шаардык
кеңеш менен биргеликте эми элди эле сагынды, быйыл көп иш-чаралар токтоп калды. Элдин маанайын көтөрүшүбүз керек, баягы сергек жашоого үндөшүбүз керек дегенде. Ошон үчүн биз спортко быйылкы жылы бюджеттен былтыр биздин бюджетибиз 1,325,000,000 болсо, быйыл дагы где-то 50,000,000 өсүш менен, Кудай берсе, 1,385,000,000 чейин көтөрөбүз. Анан спортко дагы быйыл Кудай берсе, мына азыр бюджеттин долбоору даярдалып атат, коомдук уулар жакын арада башталат. Анан биз спортко дагы мындан ары дагы жакшыраак акча бөлүп беребиз деген ойдобуз. Жакшы. Темабызды улай, Талайбек Насирбекович, ушу сурайын деди элек. Ушу бюджетти бөлүүдөн кийин биз билебиз, Ош шаарында көптөгөн спорт клубтар бар. Өтө маанилүү күчтүү-күчтүү спортчулар чыгат. Жана ошо карантин бүткөндөн кийин, пандемиядан кийин көп бизнес жагында дагы спонсорлор дагы ошо спорттон кичине каржылорун кыскартпадыбы? Анан ушуга жагдайга карай Ош спорт комитетинин тарабынан бир кандайдыр бир жеңилдетүүлөр болобу спорт клубтарга? Мүмкүн кандайдыр бир квоталар же болбосо бир атайын көрсөтүлгөн программа ушу бир кризис убагынан чыккан же кандай каралбай элеби? Биз эми атайын бир эле спорт жаатында эмес, жалпы ушул кызмат көрсөткөн ишканаларга дагы ошо өзгөчө абал пандемия убагында салыктан кыскартуулар болду, аларга жеңилдиктер берилди. Ал эми ушул жеке менчик спорт комплекстерге же болбосо ошондой кызмат көрсөткөн ишканаларга ошол мезгилдеги иштебеген убактарында биз сөзсүз жеңилдиктерди беребиз, жардам дагы берилет аларга дагы. Жакшы. Ушу темабызда дагы деле улай акырындап спорт объекттерге өтсөк. Ош шаарында көптөгөн спорт объекттери бар. Ошол эле ушу эл аралык деңгээлдеги стадион Акматбек Сүйүнбаев реконструкциядан өттү Түрксойдон кийин. Ош шаары ушу Түрксой маданий борбору аталгандан кийин бир топ иш чаралар өттү. Мындан соң да кандай иш чаралар пландалып жатат негизи жалпы жөнүнөн? Дагы бир спорт объекттер реконструкциялап болобу же болбосо дагы спорт иш чаралары өтөбү? Мына өзүңүзгө белгилүү болгондой, биз 2018 жылы декабрь айында барып Түркия мамлекетинде ушул түрк дүйнөсүнүн маданий борбору болгон шаардан биз эстафетаны алып келип 2019 жылы биз Ош шаары, байыркы Ош шаары 3000 жылдан ашык тарыхы бар шаарыбыз түрк дүйнөсүнүн маданий борбору болду да. Бул жерде биз ушул баардык тармак боюнча ошол бизге чоң мүмкүнчүлүк жаралды. Шаарыбызды бүт дүйнөгө дагы бир жолу кайрадан таантканга. Ошонун ичинде бир 22 эл аралык иш чаралар дагы өттү. Фестивалдар өттү. Ушул дүйнөнүн бүт жаштары, сүрөтчүлөрдүн ушул конкурстары өттү. Деги эле ушул бир жыл ичинде көп деген иш-чараларды өткөздүк да. Анан спорт объектилери тууралуу спорт объектилери боюнча мен бүгүнкү күндө шаар боюнча айтып кете турган болсом, ушул бизде дене тарбиясы спорттук мекемелеринде 76 баскетбол аянтчасы, 78 волейбол аянтча, 84 футболдук аянтча, 12ден ашуун ден соолукту чыңдоо борборлору, 8 суу бассейни, 12 теннистик корттор, ошондой эле 38 спорттук залдар шаарыбыздын тургундары үчүн бүгүн пайдаланып келүүдө. Биз азыр бүгүнкү күндө ушу жаңы курулган мектептерди дагы ушу айрыкча спорт аянтчаларына, спорт залдарга көңүл буруп, ушу толук кандуу бүгүнкү заман талабына жооп бере турган мектептерди курдуруп атабыз да. Ошондой эле спорт комплекстер дагы курулуп атат. Мына жакында ушу 1,000,000 доллардык биз Иран мамлекети менен атайын грант эсепте ушул чоң спорт комплекс курдурдук. Жакын арада буюрса анын дагы ачылуу ишке берилет 2021 жылы. Жок, мына 2020 жылды мына жакын арада 21 декабрда ишке беребиз деген ойдобуз. Себеби бул бүткөнүнө көп эле убакыт болду. Биз 2020 жылдын ушул где-то жаз айларында баштаган элебиз, кыска убакыттын ичинде бүтүрдүк, бирок ушул мына пандемияга байланыштуу ачылуу аземи көпкө чогулуп кетти да. Мына 21 декабрда биз ошо элчи менен сүйлөшүп атабыз, буюрса ачып аны да ишке беребиз да. Иран элчилиги менен Иран элчилиги менен. Андан сырткары биз эми азыркы айткандай ушул
спорт аянчыларындагы ар бир мындай көп кабаттуу үйлөрдүн арасында дагы баягы мини футболны полеларды дагы көбөйтөлү деген ойдобуз. Жакшы. Ушул ачыла турчу спорт комплекс тууралуу да кененирээк токтоло кетсек, жалпы жөнүнөн функционалдык жагынан ичинде футболдук аянча барбы же болбосо баскетболдук ушул маалымат бере кетсеңиздер. Бул жерде эми жалпы спорт комплекс болгондон кийин ал жерде ушул волейбол, футбол, мини футбол, баскетбол, ошондой эле тренажерный залдары, фитнес ошо клубтары, мындайча айтканда спорттун баардык түрлөрүнөн ошол жерде машыкса болот да. Мындай толук кандуу спорт комплекс болуп атат. Ал жерде ушул женский, мужской раздевалкалары, душтары, ажатканалары бардык ичинде ушундай аябай жакшы заманбап спорт комплекс болуп бүттү. Кудай буюрса жакын арада жалпы элибиз анын ачылышына күбө болот деген ойдобуз. Жакшы. Ал спорт комплекс эми мэриянын балансында болобу спорт комитетинин же? Булар биз спорт ушул спорт комитетке биздин баланска өтөт. Анан спорт комитеттен атайын штаттарда биз 21-ci жылдын бюджетине киргизебиз. Ал жерде атайын ошол бардык спорттун түрлөрүнөн ошол машыкчуларга биз шарттарды түзүп беребиз. Бюджеттен дагы кошумча акча бөлүнөт алар. Демек жергиликтүү маштыруучулар штатка кирип ушул спорт комплексинин алдында иштешет. Иштешет. Жакшы. Кабар, ошол эле спорт объекттери тууралуу биз билебиз көп жылдан бери ушу Ахматбек Сүйүнбаев стадиону тууралуу да көп пикирлер бар, ушу футбол көрөрмөндөрүн тарабынан. Ооба, реконструкция болду жакында эле, бирок ошентсе дагы толук түрдө жалпы жөнүнөн ушу эл аралык беттештерди кабыл алчу деңгээлге реконструкция талаптарга жооп бербей жатат. Эми ушу башкы Ош шаарынын стадиону болгон Ахматбек Сүйүнбаевдин реконструкция иши кандай болуп жатат? Негизи планда барбы? Болсо качан? Эми бул Ахматбек Сүйүнбаев атындагы биздин борбордук стадионго көп жылдардан бери мындай көңүл бурулбай калып кеткен экен да. Мындайча айтканда талапка жооп бербейт. Биз ошол 2019 жылы түрк дүйнөсүнүн маданий борбору болгондо ошол ачылыш аземи ушул борбордук стадиондо өткөздүк да. Биринчиден биз мүмкүнчүлүккө жараша бюджеттен дагы ушул бир 4 миллионга жакын акча бөлүнүп, түнкү жарыктарын, ошол ичиндеги баягы беговой дорожкаларды асфальттоо иштерин өзүбүз жүргүздүк. Анан ал жерде бир 20 миллион сомго жакын ушу жеке ишкерлер менен сүйлөшүү жолунда дагы мүмкүнчүлүккө жараша толук ошо ичиндеги баягы калыстар тобу отура турган, ажатканаларды, айрыкча ушу көрөрмөндөр отура турган отургучтардын баардыгын алмаштырып ушул мындай мүмкүнчүлүккө жараша оңдодук. Бирок мени бүгүнкү күндө ошол стадиондун кире бериштерин толук реконструкциядан өткөзүп мындай бир топ жасадык десек болот да. Бирок толук бүтө элек. Мына айрыкча ал жерде биздин Алай футбол клубунун оюнчулары да ошол жерде бүгүнкү күндө эс алып жатып базасы ушул борбордук стадиондо. Бирок мындайча айтканда толук кандуу аларга биз шарт түзүп бере элек биз десек болот да. Анан мен жакын арада ошол стадион менен дагы барып таанышып ал жерде атайын ошол жетекчиликке мен тапшырмаларды бердим. Ошол биздин Алай футбол клубунун жатаканаларын, ажатканаларын, алар тамак иче турган жайларын, эс алыш үчүн жууна турган жайларын толук кайрадан оңдоп чыгуу боюнча тез арада сметалык баасын мага бергиле. Анан аларга дагы быйыл мына кудай буюрса биз ошо Алай футбол клубу Кыргызстандын кубогунда жеңип келдик. Африкага жолдом алды. Кудай буюрса азыр ошол башка чет өлкөлүк оюнчулар менен Бразилия, Россия ушу коңшу мамлекеттер менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Кээ бирки баягы оюнчуларыбыздын өнөтү бүтүп, келишимдер бүткөнгө байланыштуу анча мынча оюнчулар кетти да. Биз кайрадан дагы келишимдерди түзүп атабыз да. Ошол оюнчулар келет. Кудай буюрса мына 1-январдан баштап ушул Африкага даярдык башталат да. Анан ошого биз толук шарттар түзүп бере эле. Буга биз кудай буюрса мына азыр айтпадымбы бюджеттин долбоору дагы даярдалып атат. Быйыл ушул стадионго дагы жергиликтүү бюджеттин эсебинен акча бөлүп берели деген ойдобуз. Эми биз ушул мына мен келгенимге 2.5 жыл болуп калды. Келгенде эле ушул борбордук стадионду бир топ оңдоого жетиштик да. Анан толук кандуу оңдодук дегенден алыспыз. Дагы аларга шарттар түзүп беришибиз керек.
Шарапова, Чиндаганда, Витоорич, Низли, Чонг стадион. Ошенте дагы, сиздер айтыңыз, ошо буйырса, бюджеттик долбоорго киргизип жатат деп. Ушу Германдар 2021 жылы реконструкциядан өтөт деп күтсөө болобу, же ушу мөөнөт боюнча кандай сроктор? Биз эми быйыл айтпайт го, көпчүлүгү мындай талапка жооп берип калды да. Ички сырткы баягы ажатканалар, отургучтар, бюджеттен да акча бөлүндү деп айтпадыбы, мындай жатканда түнкү жарыктары баардыгы талапка жооп бере турган болуп калды. Эми биз келечекте ошол эки маңдайдагы баягы отургучтарды, эки тараптуу трибуналарды дагы үстүн жаптырайлы деген ойдобуз. Эми бюджеттин мүмкүнчүлүгүнө жараша да, жылда биз ушул мүмкүнчүлүккө жараша оңдосок, бир эки жыл, үч жылдын ичинде толук кандуу мындай оңдолуп калат деген ойдобуз. Ошол эле мезгилде биз дагы мындай демирчилер менен иштегенге, проектилер менен иштегенге да даярбыз да. Биз азыр сүйлөшүүлөр жүргүзүп атабыз. Буюрса, мына 21-нчи жылы ушул Борбордук стадиондо да көптөгөн жакшы иштер болот деп ойлойм. Демек деген ойдомун. Жакшы, демек этап-этап менен. Этап-этап менен болот да. Ошо футбол тууралуу да тема башталып калды. Биз билебиз, быйылкы жылы ушу Алай клубу негизи кризисте акыркы 5 жылдан бери келе жаткан. Бирок ушу быйылкы жылы ушунун баардыгы чогулду дагы, бири төгүлдү десек дагы болот. Анан ушу жалпы көрөрмандар да, футбол көрөрмандары да нааразылык билдирип жатышат ушу клубтун жетекчилигинде. Тагыраак айткан Сейбек Хаматовго дагы сын пикирлер айтылды, Маштрович штабына дагы. Анан сиздер өзүңүздөр ушу көрөрмандардын сын пикирине дагы жооп кайтарып дагы ушу иштерди да жүргүзүп баштадыңыздар да активдүү. Анан ушул тууралуу сурайын дедик элек. Ушу көрөрмандар көп соц тармактарда бизге да кайрылышат. Ушу Алай клубунан АФКга дарыданып жатат. Учурда бир да оюнчулар жок. Жетишеби, үлгүрөбү? Ошо Ош мэрия бизге убада берди эле жетишет деп. Биздин жалгыз клубубуз болсо татыктуу түрдө Кыргызстанда эл аралык деңгээлде АФК кубогунда жакшы көрсөтө алабы деген да суроолор да болуп жатат да. Анан эми мен жетекчилик менен мен өзүм ошол футболдун клубдун президенти катары ал жерде Сейит Юсупович вице президент, ошол стадиондун жетекчилигине, команданын жетекчилигине, ушул көрөрмандар тарабынан, ошол эле оюнчулар тарабынан дагы баягы айлык акылар убагында берилбей атат деп быйылкы пандемия маалында көп сындар айтылды. Мен ошол көрөрмандарды дагы кабыл алып сүйлөштүм. Оюнчулар менен дагы сүйлөштүк. Анан негизгиси эле ал жерде ушул түшүнбөстүктөр болгон. Бирок мен жетекчиликке талаптарды койдук. Азыр эми ошолордун мындай кызматын кароо боюнча дагы мындай сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Быйыл эми азыр айтпадым, мына 1-январга чейин ошол жаңы оюнчулар менен келишим түзүп, ушу коңшу мамлекеттер менен, Россия, Бразилиянын оюнчулары менен мындай сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Быйыл эми ушул АФКнын ал жакын арада мына бир 15-20 күндөн баштап даярдыгчылыктар башталат да. Анан эми ушунун даярдыгчылыгы менен жыйынтыгы менен алардын дагы мындай кызматка болгон жоопкерчилигин карайбыз да. Мына мүмкүнчүлүк берели, эми баягы бир тараптуу карап койсок болбойт да. Бирок сөзсүз биз оюнчулардын дагы, көрөрмандардын дагы сын пикирлерин эске алышыбыз керек. Жана ошол эле көрөрмандардын жана сын пикирлерине токтоло турган болсок, башкы ультиматумдардын бири, эгерде жалпы жана анализдей турган болсок, ушу вице президент, Алай клубунун вице президенти Сейитбек Аматов кызматтан кетсин деген дагы пикирлер көп айтылды да, сын пикирлер. Анан ошо сиз ушул чечимге азыр айтып атасыздар, убакыт бердиңиздер деп. Демек бир мөөнөт коюлган экен, дейби, дедлайн. Эгерде ошол эметпесе радикалдуу бир иш чаралар көрүлөбү, же кандай болуп калат? Эми сөзсүз айтып атпаймынбы, баягы жыйынтыкка, ошол азыркы мен берген ошол оюнчуларга баягы шарттарды түзүү боюнча, анан мынал АФКнын жыйынтыгы боюнча баа берилет да. Анан эгер мындай быйыл дагы айтпадым, мына акыркы Кыргызстан кубогунда ушул биринчи местен алып келишти. Анан жалпы чемпионатта мына быйыл 5-нчи орунду ээлеп калды да. Бул бизди канааттандырбайт да. Мына 4 жолу Кыргызстан чемпиону, 2 жолу мына ошол кубокту утуп алдык. Бул да жакшы болуп келген. Акыркы убактарда мындай жакшы жылыш болбойт атат да. Ошон үчүн мына быйыл ушул АФКнын жүрүшүндө анан баа беребиз деген ойдобуз. Эгер мындай жыйынтык болбосо, анда сөзсүз макулдашып, ал жетекчилик өзү деле
мындай бир карап көрөйүн дегендей бизге сөзүн берип атат да. Болбосо биз жаш машыктыруучуларды ошо спорт сүйүүчүлөр менен макулдашып туруп жакшы мындай бир жетекчиликти коюшубуз керек дагы. Ушунча миллион акча бюджеттен каралгандан кийин, элдин эсебинен каралып аткандан кийин сөзсүз биз ошо элдин сунушун эске алышыбыз керек деген ойдобуз. Жакшы. Алай клубу муниципалдык клуб, мэриянын бюджетинен тарабынан каржыланат. Бирок ошол кезде биз билебиз, азыркы спортто негизи спонсорлор дагы чоң бир ролду ойнойт да. Ушу муниципалдык клуб катарындагы ушу жеке ишкерлер жана спонсорлор менен иш алып баруу, маркетинг жактан ошо дагы каражат издөө жагында дагы кандай иш болуп жатат негизи? Анткени биз билебиз, футболдо каржылар канчалык жакшы болсо ушунчалык жетишкендиктер дагы убакыт менен жакшы болот. Эми биз бюджеттен мынал ушул 2020 жылга 19,500,000 сом акча караганбыз да. Анан ошол өзгөчө абал мезгилде дагы биз оюнчулардын баягы келишимде каралган айлык акыларын толук берип аттык, сыртка чыга турган баягы мүмкүнчүлүктөрдү толук түзүп берип аттык да. Анан эми бул ошол пока мен тарабынан демөөрчүлөр менен иштөө алып барылган жок. Ошол вице президент аркылуу эми анча мынча мындай демөөрчүлөр болгондур, бирок мага мындай маалымат берген жок да. Биз бүгүнкү күндө ошо жергиликтүү бюджеттен каралган акча менен гана кармап атабыз. Эми сөзсүз спортко баягы канчалык акча көп каралса ошончолук жыйынтык болот да. Анан эми кудай буюрса мына бюджетибиз быйылкыга аябай жакшы пландарыбыз бар эле, бирок ушул пандемия мындай бир топ тоскоолдук кылып калды да. Бирок мен ошол спорттун Алай клубунун оюнчулары менен жолукканда дагы айтканмын, эгер мындай жыйынтык жакшы боло турган болсо, же болбосо бизге келе турган ошол жакшы оюнчуларды алып келе турган болуп калса, биз сөзсүз шаардык кеңеш менен, депутаттар менен макулдашып, аларга бюджетти көбөйтүп бергенге биз даярбыз да. Себеби бизде мүмкүнчүлүк бар. Бул ошол машыктыруучулардан, анан вице президенттен көп нерсе байланыштуу да. Анан биз эми ушунчалык Алай клубу көп жылдан бери мындай өзүнүн тарыхы бар клуб болгондон кийин биз булардан эчтеке аябашыбыз керек. Эми демөөрчүлөр менен иштесек дагы болот, бирок шаардык бюджеттин дагы аларга кошумча акча карап бергенге бизде чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Анан эми мен жакын арада дагы аларды кабыл алып сүйлөшөм. Бирөөсө мына жаңы оюнчулар келет, алар менен сүйлөшүп, эгер мындай кошумча акча керек боло турган болсо 21 жылдын бюджетине карап биз көбөйтүп бергенге даярбыз. Жакшы. Жана эле көрөрмандар тарабынан дагы ушу талаптардын бири дагы ушу жана көптөгөн пикирлерди таяна турган болсок, ушул Алай клубунун жетекчилик клуб менен иш алып барган структурасы, системасы боюнча ачык айкын иш алып барышы керек деген дагы сөздөр болгон да. Системаны өзгөрүш керек, реформалаш керек дегенчи, ушул жаатта мүмкүнчүлүктө ушул өзгөрүүлөр пландалып жатабы, же бир системаны өзгөртүп бир структура, клубдун структурасын өзгөртүү жагынан кандай ошо жаатта иш алып барылып, негизи планда барбы же кандай болот? Эми сөзсүз баягы айтылып атпаймынбы, мен ушул сын пикирлер айтылгандан көп ойлор пайда болду да. Кайра эле ошол жетекчилердин баягы мага берген убадасын эске алып туруп, азыр биз мүмкүнчүлүк бердик да. Анан эми мынал азыр жаңы оюнчулар келгенден кийин анын дагы башкача ыкма менен машыктыруу жактарын, анан ошол футбол сүйүүчүлөрдүн же болбосо ошол баягы тажрыйбалуу футболчулар менен дагы алардын да кеңешин угуп, может сунуштар боло турган болсо биз өзгөрткөнгө даярбыз. Демек жаңылануу болот. Жакшы. Эми биз ушу Ош шаарынын тургундарынын сергек жашоо үндөө тууралуу, шаардын саясаты тууралуу дагы сөз кылалы. Жалпы жанан ушу Ош шаар акыркы жылдары приоритеттери кандай болуп жатат ушу сергек жашоо үндөө жаатында? Бул боюнча атайын ошол спорт комитет сергек жашоо боюнча биздин атайын вице мэр соц тармакты жетектеген, ошол спорт тармагын тейлеген адистер менен биргеликте биз жаштар арасында ушу сергек жашоого үндөө боюнча бир топ жогорку окуу жайлардын мектеп окуучуларынын арасында, мекеме ишканаларынын арасында, бир топ волейбол боюнча, мындай футбол боюнча, массалык спорт командалары, ошол командалар арасында бир топ спорт оюндарын уюштуруп, аларга мындай кызыктыруучу сыйлыктарды коюп берип атабыз. Аялдар арасында волейбол оюндарын
эркектер арасында волейбол, футбол, шул дегеле мынал улак, мына кыргыздын улуттук оюндар тарабынан көкбөрү, ушул оюндарга дагы мындай бир топ көңүлдөр бурулуп атат. Мына быйыл мен айтып кете турган болсом, волейбол боюнча атайын биздин Сулайман Тоа командасы дагы былтыркы жылда 3 миллиондон ашык акча каралып, атайын жаңы команда түзүлдү эркектер арасында. Анан эми быйыл ал командадан дагы бир топ оюнчулар ушу келишимдер бүткөнүнө байланыштуу башка командаларга өтүп кетип, азыр мына пандемияга байланыштуу биз убактылуу алардын эмелерин токтотуп турдук, бирок келечекте биз аны кайра жандандырып, бюджеттен акча карап, ошо команданы да жакшыртып, волейбол боюнча эми бүгүнкү күндө волейбол сүйүүчүлөр да аябай көбөйүп атпайбы? Мен өзүм дагы волейбол сиз ошо волейбол волейболдон эмне өзүм көп кызыгам, жаш кезимде ошо өзүм дагы командада ойногонмун. Ошо райондун ошо биздин өзүм мектептин командасында ойногонмун да. Райондук, областтык мындай таймаштарга катышып жүргөнбүздү мектеп кезинде. Анан эми ушул аялдар арасында дагы түшсөк деген ойдобуз. Эми спорт мындайча айтканда баары волейболдук команда, волейболдук команда жергиликтүү бюджеттин эсебинен бүгүн эркектер арасында команда түзүлдү. Сулайман Тоо келечекте ушул аялдардын да командасын түзүү себеби бүгүнкү күндө ушул волейболго болгон көрөрмандар дагы аябай көбөйүп атат, спорт сүйүүчүлөр дагы көбөйүп атат. Ошон үчүн биз сөзсүз жергиликтүү бюджеттен акча карап, аларга мүмкүнчүлүк түзүп беришибиз керек. Ошол эле мезгилде мына сергек жашоо үчүн биз ал шаардагы парктарыбызды дагы толук мындай рекордчудан өткөздүк. Токтогул паркты, Акниет сейилдүү ошол аллеяны, жакын арада мынал Абдыкадырова көчөсүндө дагы ошол аллеяларды бүтүрүп мына тапшырууга бердик да. Мындайча айтканда ошол дагы шаардыктар үчүн, шаардыктын коноктору үчүн мынал сергек жашоого бир топ мындай жакшы шарттар түзүлүп атат. Биз буну токтотпойбуз. Ошол эле мезгилде ошол Турциянын ТИКА уюму менен биргеликте сүйлөшүп, ошол токтогул парктарында мындай спортко машыгуучу атайын аянтчыларды бүтүрүп бердик. Буну дагы улантабыз, атайын бюджеттен да акча карайлы деп атабыз. Себеби биз быйыл кирип көрдүм да ошол жасаган аянтчаларды, кирсе карыяларыбыз, ушул жаштарыбыз, аябай мындай кызыккан адамдарыбыз, бүгүнкү күндө сергек жашоого умтулган адамдарыбыз көбөйүптүр. Бул бизди кубандырат да. Ошон үчүн мен ойлоп калдым, быйыл дагы ошол проектилер менен иштейбиз, же болбосо бюджеттен акча бөлүп ошол шаардын көп жерлерине ошондой аянтчылар жасап беришибиз керек экен да. Себеби эртең менен кеч баскан адамдарыбыз аябай көбөйүптүр. Ошол эле мезгилде биз быйыл чоң амбициялуу ушундай бир проект бюджеттен акча карап баштадык. Биз Сулайман Тоо менен Ош шаары белгилүү, ошол эле мезгилде шаарыбызды тагы эки ортого бөлүп турган Ак Буура дарыябыз менен белгилүү. Ошон үчүн биз мына Ак Буура дарыябызды дагы ушул толук рекордчудан өткөзүп, ошол эки жетин жагын ушул таш менен бекемдеп, ошол эле мезгилде баягы жүрө турган тротуарларды, велодорожкаларды, түнкү жарыктарды жасатып атабыз. Мына быйыл кызуу иштери жүрүп жатат. Быйылкы 2021 жылдагы дагы бюджеттен акча карап, ушу бир эки жылдын ичинде ошол жерде толук бүтүрүп берсек биринчи этабын. Анан эки этап менен кудай буюрса бүтөт. Быйыл мына Нурматов көчөдөн Махапова көчөсүнө чейин 5 километр, эки жагы 2.5 километр, 5 километр жерин бүтүрүп берсек мына ушул дагы шаардыктар үчүн, шаардык коноктор үчүн бул велодорожка, велодорожка, жөө жүрө турган дорожкалары, скамейкалар, түнкү жарык, жашылдандыруу, ушул аттег эле Ак Буура дарыясынын бою мындай сергек жашоо үндөгөн аябай жакшы амбициялуу проект. Бул проекттин долбоору жалпы ушул 320 миллион сомго даярдалган. Анан тендердик баасы 251 миллион сом болуп, бүгүнкү күндө 60 миллион сом ушул жергиликтүү бюджеттен бөлүп бердик. Быйылкы жылы дагы бөлөбүз. Анан ушул жакын жылдары бүтүп калса, мына бул дагы биздин шаардыктар үчүн, айтып атпаймынбы, шаардын коноктору үчүн мындай сергек жашоо үндөгөн биздин шаардык мэриядан көрүлүп аткан чоң мындай
кылган ишибиз десек болот да. Жыйынтыктай турган болсок, демек Ош шаар мэриянын тарабынан жана спорт комитети тарабынан ушу сергек жашоо өндүрүү боюнча жергиликтүү ушу шаар тургундарды комплекстүү түрдө каралган экен да, приоритет. Улуттук командалык боюнча ошол эле жанакы чуркоо боюнча дагы жакшы. Эми маселе сиз иш болбойт. Ошо сиз ошо мэр тарабы катары ошо спорт жаатында Ош шаарында кандай бир маселелер бар? Өзүңүз кайсыны баса белгилеп, кайсыга бир эмет айта элеңиз? Өзүңүздүн көңүлүңүз токтотуп элеңиз. Кандай маселелер болот? Мынал быйыл ушул пандемияга байланыштуу мына дүйнөлүк оюндар, ушу азиялык оюндар, көп оюндар токтоп калды да. Быйыл ушул 10 айдын ичинде эле бизде ушул көп жетишкендикке жетиштик да. Мына 26 алтын медаль, күмүш медалдарга, байгелүү орундарга жетишкен мына учубуз кур эмес экен. Оюнчуларыбыз ушул шаардын намысын коргоп келди да. Анан эми бул спорт деген ушул мамлекетти дүйнөгө таанта турган бирден бир тармак да. Ошон үчүн Кудай буюрса ушул менин жүрөгүм өйгөн, биздин мына спорт сүйүүчүлөрдү, спортсмендерибизди ушул бүт ушул азиялык оюндарга, дүйнөлүк оюндарга чыгаруу болуп эсептелет да. Ошон үчүн мынал пандемиядан айрылып кала турган болсо, ушу боло турган оюндарга биз эчтекени аябашыбыз керек да. Себеби жаштарыбызды не только ушу дүйнөлүк азиялык оюндарга эмес, мынал республикалык оюндарга дагы ушу мынал чыгарганга биз эчтеке аянбашыбыз керек да. Ошон үчүн биз мына быйыл биздин көптөгөн жаштарыбыз чоң ийгиликтерди жаратып келди. Кечээки эле Чолпон атада болгон жаштар арасындагы футзалдагы өткөн чемпионатта дагы биздин жаш 15 жашар балдарыбыз биринчи местаны алып келип бизди аябай кубандырды да. Ошон үчүн менин оюм келечекте ушуларга көбүрөөк каржылоо, анан сыртка көп чыгарышыбыз керек болуп атат. Канчалык жаштарыбызды сыртка көп чыгарган сайын ошончолук стимул болуп кийинки жылдарга даярдыктар жакшы болот деген ойдобуз. Ошон үчүн мен мүмкүнчүлүккө жараша мына быйыл дагы ушул спорт жаатына көбүрөөк көңүл бургум келет. Себеби быйыл өзүмө мынал мындай жакшы ушул тармакка көңүл бура албай калдым десем болот. Себеби ушул бардык оюбуз элибизди ушул пандемиядан аман эсен сактап калуу болду да. Ошон үчүн быйыл көптөгөн иш чараларыбыз спорт жаатында өтпөй калды. Быйыл 21-нчи жылы биз Кудайдан тилеп атабыз, ушу мен өзүм дагы аралашып ушул спорт жаатына көбүрөөк дегиле көңүл бурсакпы деген ойдобуз. Жакшы. Жана ошол эле кезде ошо Ош шаарынан чыккан спортчулар, спорт клубтардын стипендия, каржылоо жаатында дагы бир иш турбалда сөз кылсак, ушу мүмкүн бюджетти көбөйтүүгө бир кадамдар жасалып жаткандыр. Анткени биз билебиз, ооба республикадан Бишкектен бөлүнөт ар бир спортчулар, жанакы улут курамадагылар жана башка эл аралык турнир, бирок ошо ал каржы жетпейт да негизи. Анан биз көптөн көрөбүз ар бир жетишкендиктерди Ош шаарынын спорт комитети тарабынан ушу тосуп алышып, аябай мындайча айтканда көңүл бурушат да спортчуларга. Анан ошол эле кезде каржылоо стипендия бул өтө маанилүү нерсе. Анан ушул жаатта иш кандай болуп жатат? Эми мына өзүңүздөр массалык маалымат каражаттарында күбө болуп атсаңыздар керек. Биз ушул дүйнөлүк оюндарда, азиялык оюндарда ушу байгелүү орун алгандарды сөзсүз шаардык мэрия тарабынан ушул спорт комитети менен биргеликте ошол тосуп алуу аземдерин жасайбыз. Андан сырткары сөзсүз мен өзүм кабыл алып, аларга кызыктыруучу атайын акчалай каражаттар кетип атканда дагы колдоолор болот, бирок келгенде баягы биринчи местти алып дүйнөлүк оюндарда же болбосо азиялык оюндарда жыйынтык көрсөткөн оюнчуларга ушу шаардык мэрия тарабынан сөзсүз кызыктыруучу сыйлыктар. Мына биринчи местти алган балдарга биз 100 000 сомдон шаардык мэриянын бюджетинен атайын акча берип атабыз. Экинчи местен алган балдарга дагы 50 000 акчаларды бердик. Дегиле баардык мындай ушул жыйынтык көрсөткөн оюнчуларга бир дагы шаардык мэрия мындай жөн кое элек сөзсүз аларга стипендия катары мындай кызыктыруучу акчаларды бөлүп берип атабыз да. Эми буюрса айтып атпайбы, шаардык мэрияда мэрдин атайын резерв фонду бар. Анан биз мынал жакын арада ушул быйылкы жылдын спорт тармагында да жылды жыйынтыктайбыз. Өзүм барып жылда катышам. Аларга сөзсүз мэрия тарабынан дагы акчалар берилет. Быйыл ушул өзүмдүн оюмда бар, кийинки жылга мындай стимул болсун деп бир атайын ошондой
ийгиликке жеткен спортсмендерибиз үчүн биз кызыктыруучу акчаларды коюп беребиз. Ал эми ошондой дүйнөлүк оюндарга, азиялык оюндарга, ички өзүбүздүн республикалык оюндарга катышкан оюнчуларга дагы ушул бара турган чыгымдарына сөз шардык мэрия тарабынан биз жардамдарды беребиз деген ойдобуз. Жакшы. Жантабери, биз сиздер менен ушул олимпиадалык түрлөр боюнча көп сөз кылдык. Эми олимпиадалык эмес спорт түрлөрү да бар. Мисалы, эр уруш жана ордо улуттук оюндар, ушул жаат улуттук оюндар жана олимпиадалык түрлөр эмес спорт жаатында дагы иштер кандай болот? Негизи биз билебиз, акыркы жылдары негизи эле республикалык деңгээлде улуттук оюндар абай чоң популярдыкка ээ болуп жатат. Жана бардык ошо республикалык жана эл аралык улуттук оюндар боюнча иш-чараларда Ош облусу жана Ош шаарындан дагы спортчулар өтө көп. Эми туура айтасыз, мынал биз үч жолу ушул мына Чолпондо ысык көлдө дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна катышпадыкпы? Ошол мезгилде айрыкча биз ушул улуттук оюндарга көңүлдөр бурулду да. Себеби шаарда шаардыктар көп эле баягы улуттук оюндарга мындай көңүлдөр бурулбай калган экен да. Анан эми ошол жерде дагы баягы көк бөрүгө катышты, ушул деги эле спорттун баардык күрөштөрүнө, кыргыз күрөштөргө, тогуз коргол, ошо ордо оюндарына, баардык улуттук оюндарга мындай команда катышты да. Бирок тилекке каршы мындай жакшы жыйынтык болбой калды. Ошондон кийин биз мына өзүбүз да ойлонуп калдык да, сөзсүз бул улуттук оюндарга көңүл буруш керек. Быйыл мына көк бөрү Ош шаарында команда болгон эмес, быйыл түзүлдү. Ошол эле ордочулардан дагы бизге мындай арыздар түшүп атат, аларга атайын аянтча түзүп берет. Себеби улуттук ошо ордо оюнуна дагы кызыккан командалар бүгүнкү күндө аябай көп экен да, аларга мындай шарт түзүлө элек экен. Быйыл мен ошол айтып атпаймынбы, спортко көңүл буруп атайын бюджеттен акча карат. Биздин ошо улуттук оюндарга көңүл буруу максатында ошо айрыкча ордого быйыл бир жакшы аянтча түзүп, бюджеттен акча карап, аларга шарт түзүп берели деген ойдобуз да. Ошол эле тогуз коргол, көк бөрү оюндарына, ошол оюндарга дагы, улуттук оюндарга дагы быйыл буюрса кеңешип, шаардык кеңеш менен ушул спорт сүйүүчүлөр менен дагы кайсы мына жаа атуучулар дагы быйыл аябай көп экен шаарда. Биздин аялдар арасында атайын өз алдынча машыккандар бар экен. Буга дагы биз каражаттарды бөлүп берип, ушул жаатта дагы мындай көңүл бурсак деген ойдобуз. Жакшы. Жана дагы суроо, биз билебиз, Кыргызстандын футзалында РМ бул кыргыз футзалынын, клубтук футзалдын флагманы. Азия чемпиондор лигасында да катышып жүрөт жана жыл сайын башкы фавориттердин бири. Быйыл маалымат боюнча РМ командасы Кыргызстандын футзал боюнча суперлигасына катышпайт деген маалымат чыгуу да. Жана ушул жаатта сиздерге мүмкүн кайрылгандыр, же болбосо сиздер мүмкүн карап аткансыздар ушул маселе. Анткени биз билебиз, РМ бул эми чындыгында күчтүү спорт клуб, ошондон мындайча айтканда спорт жаатындагы флагманы. Жана РМ сыяктуу спорт клуб, футбол, футзал клубу эгерде суперлигада ойной болсо, бул биздин футзал үчүн өтө чоң жоготуу болот. Мүмкүн мэрия кандайдыр бир каражат жагынан, же болбосо администрация жагынан жардам бергенге бир карап аткандар ушул тууралуу. Эми бул боюнча мага маалымат бериши элек экен, азырында сизден угуп атам. Биз РМ ушул жетекчилигине биз чоң ыраазычылык билдиришибиз керек. Бир топ мынал атайын спорт комплекс куруп, ушул футзалда баардык эле спорттун түрлөрүндө мына көп жакшы жардамдарды берип, айерге барган мындай спорт сүйүүчүлөр дагы күндөн күнгө мындай көбөйүп атат да. Ошол эле волейбол боюнча атайын команда чыгарышып, алар да байгелүү орундарга жетип, шаардын намысын коргоп атышат да. Гимнастика боюнча мына жаш кыздарыбыз ошо байгелүү орундарга жетип, бизге мындай кубандырып атат. Карате боюнча, деги эле спорттун баардык түрү боюнча мына көп жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтүп атат да. Анан ушул футзал боюнча мен, эгер бул боюнча маалыматым жок экен, жетекчилер менен мен сүйлөшөйүн, эгер аларга кандайдыр бир жардам керек болсо, биз сөзсүз колдогонго даярбыз. Шаардык кеңеш менен биргеликте сүйлөшүп, эгер мыйзам жол бере турган болсо, ошо спорт комитети аркылуу
сколлоуанга дайрбыз. Анткени өткөн жакында эле Бишкек шаарында өткөн 4 команданын финалдык турниринде ошо эрем акыркы оюндар ойноду деген да маалымат тарап, оюнчулары дагы, башка командаларга өтүп кеткен дагы белгилүү болду да. Эми Тимоз Дулай, ошо спорт клуб тууралуу сөз кылып калдык. Негизи биз билебиз, ооба, бир клуб мисалы футболдук, футзалдык же болбосо волейболдук клуб бул жакшы. Бирок биз билебиз спортто комплекстүү спорт клуб бол көбүрөөк болсо жакшы. Анткени комплекстүү анын ичинде күрөшүү дагы бар, жыгы-жыгысы жана башка спорт түрлөрү да. Анан сиздин жеке оюңуз боюнча ошол шаарында ошол спорт клубтарды көбөйтүү, жандантуу боюнча кандай иш алып барса туура болот? Ошону кандай иш алып барса жемиштер болот? Анткени спорт клубтар бул чындыгында резервти даярдачу, мындайча айтканда административдик ресурс да. Биз былтыркы жылы ушул шаардагы спорт клубтар боюнча бир сыйра толук мындай анализ кылып жасадык да. Анан ошол жерде көпчүлүгү баягы документтери баягы мыйзамдаштырылган эмес экен. Биз шаардык мэрия тарабынан атайын комиссия түзүп, ушул спорт клубтардын мыйзамдаштырганга жардам бердик. Себеби акыркы убактарда мына көп спортсмендерге мындай туура эмес сөздөр айтылып атат, же болбосо ошол спорт клубтарды баягы спорт клубтарга барып бир жыл эки жыл тренировка кылып жакшы мындай өзүн чыңдап алгандан кийин анан бир туура эмес багытта кетип калып атышпайбы? Же болбосо ошол спорт клубтан кеткенден кийин баягындай мушташкан балдар болуп калып атат, бирөөнү тоногон балдар болуп анан кээ бирки ошол ОПГ'га кошулуп кеткен спортсмендер болуп кетип атат. Ошонун негизинде биз атайын комиссия түзүп ошолордун бүт баардыгын мыйзамдаштырганга жардам бердик да. Анан эми биз алардын арасында ошо түшүндүрүү иштерин да жүргүздүк, ушундай жаман иштерге барбагыла деген. Анан сөзсүз ал ошол спорт клубтар баардыгы биздин шаардык мэриянын көзөмөлүндө, укук коргоо органдарынын көзөмөлүндө болуп атат да. Мындайча айтканда аларга туура тарбия берүү боюнча. Себеби кээ бир ошондой туура эмес иш кылган спортчулардын айынан ошондой спорт клубтарды жаманатты кылып коюп атышат да. Бул спортчулар спортчулар деп анан биз мындай анализ кылсак ошол спорт клубка барып бир жыл эки жыл катышып анан кеткенине көп жылдар болсо дагы, бирок ошол спорт клубтун балдары деп ошол спорт клубтарга көө жабылып калып атат да. Ошонун максатында биз атайын спорт клубтардын баардыгын мындай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, аларды учетко алып, шаардык мэрия көзөмөлдөп атабыз. Ошол эле мезгилде ошол азыркы күндө дагы айрыкча мындай демөөрчүлөр тарабынан ошол спорт комплекстерди ачкандар баягы футбольный мини футбольный залдарды эме аянтчаларды куруп берем деген демөөрчүлөр да аябай көбөйүп атат да. Мына жакын арада эле бир ишкер келип ошол мына биздин Жапалак айыл өкмөтүндө ушул жаштарга бир спорт комплекс куруп берейин, бирөөсү ошол спорт футбольный аянтча куруп берейин деген. Биз шаардык мэрия тарабынан ошолорго шарттарды түзүп берип атабыз, баягы жер маселесин чечип берип атабыз. Ошолорго кеткен баягы документтерин турлоду мындай тездетип ошол жардамдарды берип атабыз да. Деги эле ошондой демөөрчүлөр боло турган болсо биз алар менен дайыма иштешкенге, спорт клубтарга жардам бергенге биздин шаардык мэриянын эшиги дайыма ачык. Жакшы. Жана ошол эле кезде спорт клубка бул резерв керек. Резерв дегеним бул албетте окуучулар жана өспүрүмдөр. Жана Ош шаар мэриясы тарабынан ушул мектеп окуучулары жана өспүрүмдөр арасында өтүүчү өзүн дагы иш пландар болот да, иш чаралар. Ошол тууралуу сөз кылсак. Эми мынал биздин ошол Алай футбол командасын өзүнчө иш алып барып атат. Анан бул жерде бизде атайын жаш балдардын арасында ошол футбольный командабыз болгон. Алар быйыл ошол Алай эки командасы Каганат деген жеке ишкерлер алып ошолорду мына тарбиялай баштады да. Чет мамлекеттен атайын машыктыруучуларды алып келип, ошондой жаш футбол сүйүүчүлөрүнүн арасында конкурстун негизинде мындай шыгы бар балдарды алып, бүгүнкү күндө аларга аябай жакшы шарттар түзүлүп берип атат да. Ошол эле мезгилде баягы спорт комитетинде атайын бүгүнкү күндө
5 мектебиз иштеп атат. Анын ичинде ушул 8,5 000 спорт сүйүүчүлөрү мындай машыгып атат да. Анын көпчүлүгү ушул баягы жаш балдарга көңүлдөрү бурулуп атат. Ошол бассейндерде сууга сүзүү боюнча, жеңил атлетика боюнча, волейбол, футбол дегиле баягы спорттун бардык түрүнөн ошолорго бокс боюнча, карате боюнча аларга толук мындай шарттар түзүлүп берип атат десек болот да. Мындан ары дагы аларга биз жакшыртабыз. Ошол негизги эле спортко жашында көңүл бурбаса кийин кеч болуп калат да. Ошон үчүн биз айрыкча мектеп окуучулары арасында ушундай машыгууларды көбөйтүп, баягы шаардын ичиндеги оюндарды көбөйтөбүз деген ойдобуз. Деги эле быйылкы айтпадымбы, быйылкы жыл мени спорт боюнча мындай канааттандырбай калды. 21-нче жылы сөзсүз мындай иш чараларды биз көбөйтөбүз. Жакшы. Жана ошол эле кезде Каганат тууралуу сөз кылып калдыңыз. Ошо Каганат бул жеке клуб, жеке ишкерлердин муниципалдык клубу эмес. Каганат клубуна жана футбол академиясына Думанов атындагы ошо клуб жана академияга мэрия тарабынан кандай колдоо көрсөтүлөт? Кандай иш алып баруу болот эки ишкананын ортосунда десек да болобу? Эми бул Осмонов Нурбек тарабынан ошол бул академиясы жаш балдарды атайын машыктырып атышат. Булар өздөрү мындай белдүү жигиттер десек болот. Булар наоборот шаарда көп спорт жаатында баягы айтып атпаймынбы, стадиондо оңдоодо да көптөгөн жардамдарды беришти. Ал жетекчиси менен мен өзүм атайын сүйлөштүм. Ал баланын дагы максаты аябай жакшы экен. Өзү ошо Оштун тургуну болгондон кийин ушул команданы атайын жакшы ниет менен мен ушул тапкан ташканым жакшылыкка буйрусун, насип кылсын. Ушул команда келечекте Ош шаарынан белгилүү спортчулар, футболчулар чыксын деп атайын ушул жаш балдарды ушул академиядан мен өзүм алдым. Өзүм толук каржылайм, мүмкүнчүлүгүм бар деп атат. Анан бирок мен өзүм дагы кабыл алып сүйлөшүп, анан биз тараптан кандай жардам керек болсо, моралдык, ошол эле мезгилде эгер финансылык тараптан да жардам керек болсо, биз сөзсүз аларды колдошубуз керек. Ошол эле мезгилде биргеликте иш алып барышыбыз керек. Себеби ал балдардын баардыгы биздин шаардын жаштары, биздин балдарыбыз десек болот да. Жакшы. Биз спортчулар тууралуу дагы көп сөз кылдык, анан эми маштыруучулар тууралуу дагы кеп кылалы. Анткени маштыруучусуз жакшы кадр болбосо өсүү болбойт, жыйынтык болбойт. Спорт комитети тууралуу тарабынан, Ош мэрия тарабынан ушул маштыруучуларга кандай көмөк көрсөтүлөт, кандай иш чаралар жүргүзүлөт ушул колдоо иретинде тууралуу сөз кылсак. Баягы мен айтпадымбы, эми ошол бүгүнкү күндө ушул спорт комитетинде жалпы 167 кызматкер иштейт. Ошол эле мезгилде 5 мектеп бар. Анын 167 7 Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу, 23 дене тарбиясы спорттун отличниги, 9 эл аралык даражада калыс наамдарында кызматкерлери иштейт да. Анан эми аларга биз ошол бюджеттен акча бөлүп беребиз. Анан баягы айткандай эле ошол спортчулар жакшы байгелүү орундарга жеткенде биз ошол машыктыруучуларына дагы ошол кошумча акчалай жардамдарды берип атабыз. Ошо жылды жыйынтыктаганда кошумча акчаларды берип атабыз. Эми мындайча айтканда биз быйыл шаардык мэриядан биринчи жолу шаардык мэрия мына ошол жаш кызматкерлерге, мамлекеттик муниципалдык кызматкерлерге ипотекалык арзан турагы үй жайлар менен камсыз кылуу максатында ипотекалык үйлөрдү кура баштадык. Мамлекеттик ипотека программа. Жок, биздин шаардык мэрия тарабынан быйыл 90-80 батирлүү, жакын арада мына 60 батирлүү үйдүн да капсуласын таштайбыз. Мына алгачкы үй Кудай буйруса 21 жылдын жаз айларында берилет. Эми ошол кээ бирки машыктыруучулар бүгүнкү күндө өмүр бою ушул балдар, жаштар спорт деп, бирок үйү жок, квартирада жашаган машыктыруучуларыбыз бар экен да. Ошон үчүн биз ошондой стимул болуш үчүн Кудай буйруса аларга дагы сөз квота бөлүп ошол үй менен камсыз кылууну дагы колго алабыз деген ойдобуз да. Бул дагы биздин ошол машыктыруучуларга шаардык мэриянын көргөн камкордугу десек болот да.
Жақшы. Демек, біздің ошо шаардын маштыруучуларына квота бөлініп, арзан турак жай менен мына 12 жылга берилет, пайызы дагы 4%, муну дагы түшүргөн жолун карап атабыз дагы. Анан эң негизгиси ушу 350 доллардын тегерегинде подключ, мындайча айтканда даяр үйгө кирип жашайт да. Ошондой шарттар түзүп берип атабыз. Себеби баягы айлык алган акысынан ошо төлөө мүмкүнчүлүгү түзүлүп атат да, аларга 12 жылга берилет да. Ошондой үйлөр менен камсыздык атат. Заманбап жакшы үйлөр быйыл ушу шаардык мэриятанын алгач биз баштадык да. Сонун кабар. Ошол эле тактай кетсек, бул долбоор жеке мэрия тарабынан демилге көтөрүлүп жасалып жатабы, же болбосо дагы демирчилер же бир жеке ишкерлер менен бир партнёрдук? Жок, бизде атайын ошол ипотекалык турак үйлөрдү куруу боюнча муниципалдык ишкана бар. Биз атайын ошол фонддон акча бөлүп, ошо шаардык мэриянын биздин мындай инициатива менен курулуп аткан үйлөр да башталды. Биз бүгүнкү күндө 6,5 000 адам ошо үй алуу кезегинде турган болсо, ошонун 1400'ге жакыны ошо ипотекалык турак жай алуу боюнча кезекте тургандар да. Быйыл мына 1300'ге жакын үйдө, эми 2 жылдын ичинде 300'ге жакын батирлүү үйлөрдү курсак, ошол мындайча айтканда 30% биз ушул проблеманы чечкен болобуз да. Анан бул Кудай буюрса 21-ci жылы ушундай турак үйлөрдү дагы биз көбөйтөлү деген ойдобуз да. Себеби мындай бүгүнкү күндө кезекте тургандар аябай көбөйдү. Анан биз биринчи очередь ошондой жакшы ийгиликке жеткизген, анан шаарда көп жыл эмгеги сиңген, үйү жок, жайы жок ошо кызматкерлерге мындайча айтканда шарттар түзөй баштадык. Мен дагы өзүм да как спорт сүйүүчүсү катары ошол машыктуучуларга дагы бир жакшыраак квота бөлүп, аларга быйыл бир стимул катары ошол жыйынты көрсөткөн машыктуучуларга ушул шарттар түзүп берели деген ойдобуз. Жакшы. Эми кезекте ушу сиздин спорттук карьерага көңүл бурсак, сиз өзүңүз волейбол ойноп жүргөнсүз, волейболго кызыгып жүргөнсүз. Ушу өзүңүздүн спорттук карьераңыз тууралуу сөз кылсаңыз кененирээк. Эми мен эми өзүм ушул айрыкча мектепте жүргөндө ушул деги эле жаш бала кезимден баштап ушул волейболго кызыгып, чоң спортчу болбосом дагы, бирок ушул райондун курама командасында ойноп, бир топ областтык мелдештерге, республикалык мелдештерге катышып келгенбиз, эми баягы сүйүүчү катары. Бирок акыркы убактарда дагы ушул жетекчилер менен ушул райондо иштебейин, мына шаарда, областта иштегенде деле ушул өзүбүз баягы сергек жашоого үндөп, ушул өзүбүздүн коллективдин арасында ушул дайыма ушул волейболду ойноп турабыз да. Азыркыга чейин ушу досторубуз менен дегендей ушу неде эле сайын бир 2-3 жолу залга барып ушу волейбол ойноп турабыз команда менен. Андан сырткары ушу толук баягы спорт залынын ичинде 2-2 ойнойбуз. Ушу 2-2 ойногонго да аябай мындай кызыгам да. Себеби мындай булашы эменин аянчанын ичинде 2 адам ойногон бул өтө оор оюн да. Ушул мындай тер чыгат, көбүрөөк энергияң кетет дегенде, анан ушул мындай оюндарга кызыгып турабыз. Анан мына шаардык жетекчилер арасында дагы өзүбүзчө тез тез оюндарды уюштуруп турабыз. Мекеме ишканаларын ошол эле райондо иштеп жүргөндө ошол өзүбүздүн администрациянын командасын ушул областта райондор администрацияларынын ортосунда байкелер ордундарга биринчи лига бар экен да, демек өзүнчө биринчи экинчи местоларды алып жүргөн убактар болду. Деги эле ушундай айтканда мен волейбол күйөрманын эми ойногонго мындай кызыктармын да. Күйөрмандык тууралуу сөз кылып калдык. Талбек Насирбекович, сиз ушу Кыргызстандын волейбол клубтары арасында жогорку лигада кайсы командага күйөрмандык кыласыз? Сыр болбосо. Мен өзүм баягы айтпадымбы? Буга чейин ушул деги эле баягы оюнчулар оюн болуп аткан мезгилде ушу баягы славый командаларга көбүрөөк болеть этем да. Демек конкреттүү команда эмес? Жок, анан ошон үчүн биз өзүбүз быйыл атайын Сулайман Тоо деген команда курадык. Азыр ушул өзүбүздүн командага мындай күйөрманмын да. Себеби ушул команда дагы келечекте ушул Оштун намызын коргогон команда болсо деген ниеттемин.
Жақсы. Жана өткөндө сиз айтып өттүңүз, айымдар арасында дагы буйурса командасыз, ошолор Сулаймантонун эле айымдар арасында. Айымдар арасында. Сулайманто деген аталыш менен. Демек, мындайча айтканда спорт клубка дагы бир чыталып аткан кадам десек болот. Анткени Сулайманто эгерде мырзалар жана айымдар арасында клубу эки команда болсо, да бара-бара өспүрүмдөрдүн командасы да кошулат дегендей. Эми сөзсүз баягы команда болгондон кийин биз мындай болот баягы азыр Сулайманто команда түзгөндө биз ойнап аткан оюнчулар арасында гана тандап атабыз да. Ошон үчүн биз мынал спорт мектептерден баштап даярдашыбыз керек да. Ошон үчүн баягы волейболдун кружокторду көбөйтүп, анан шаардын ичинде мектептер арасында, жаштар арасында ошондой байгелерди коюп, оюндарды көбүрөөк шаар арасында да өткөзүшүбүз керек. Ошондо балдар баягындай мындай электен өтүп чыгат экен да, ошолорду спорт мектепке алып, анан кийин ошо клубка, биздин спорт клубка, эми волейболдун клубка ала турган шарттар түзүп беришибиз керек. Бүгүнкү күндө андай шарт бизде болгон эмес да. Мына былтыр клубду түзүп алдык, эми ошол спорт мектептерге көңүл бурушубуз керек болуп атат. Ошол эле мезгилде баягындай мелдештерди дагы көбөйтүшүбүз керек болот. Демек, селекция кылып, тандоо өткөзүп, структура менен система түзүү керек. Система түзүшүбүз керек болот. Жакшы. Сиздин маегиңизге чоң рахмат, ыраазычылык билдиресиз, убакыт табып бөлүп бергениңиздерге. Жана ушул биздин программасынын эфирибиздин аягында ушул сизге эрки микрофон, жалпы ушул Ош шаарынын тургундарына жана спорт сүйүүчүлөрүнө, волейбол сүйүүчүлөрүнө кайрылуу болсун. Биринчиден дагы бир жолу сиздерге чоң ыраазычылык билдирем. Сиздер менен ушундай маек алышып отурганыма кубанычтамын. Дегиле жалпы мен кыргыз элине мекендештерибизге кайрыларым. Ушул мамлекетибизде эң негизгиси стабилдүүлүк, тынчылык болсун, мамлекетибиз өнү өссүн, өнгөн өскөн мамлекеттердин катарына кошулсун. Ошол эле мезгилде экономикабыз көтөрүлүп, ар бир мына жаңы жылдын астында турабыз. Кыргызстандын ар бир жашоочусунун үй бүлөсүндө тынчылык, токчулук, молчулук болсун. Ошондой эле спортчуларыбызга дагы ушул дайыма ийгиликтерди каалайм. Спорт ийгилик жаратыш бул өтө оор, көптөгөн убакытты, көптөгөн энергияны алат, көп түйшүктү жаратат дегенде, ошон үчүн түйшүктү оор. Ушул спорт сүйүүчүлөрүнө дайыма ийгиликтерди каалайм. Кыргызстаныбызды дайыма желегим ушул көтөрүшсүн, Кыргызстаныбызды дүйнөгө таанытсын деген тилегим айтмакчымын. Ушул келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Анан мына ушул илдеттен тезирээк айрылып дегиле дүйнө жүзүндө ушул илдеттен тезирээк айрылайлы деген ниетим айтмакчымын да. Сиздерге дагы ишиңиздерге ийгилик каалайм. Рахмат. Сиздерге да өз кезегибизде терең ыраазычылык билдиребиз, убакыт бөлүп биз менен маек курганыңыздарга. Чындыгында өтө бир жемиштүү, жакшы бир маек курдук десек болот. Жана спорт көрөрмандарына, жалпы ушул Ош шаарынын тургундарына жакшы бир пайдалуу маалымат дагы бере алдык деген ойдобуз. Ал эми болсо, урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин программабыз соңуна чыгып келип жатат. Бизде бүгүн конокто Ош шаарынын мэри Сарбашев Талайбек Насирбекович болду. Кызматыңыздарда мен Адилет Темирланов болдум. Жакындан баарлашуу программасы жолугушканча саламатта калыңыздар.